Бар болойлу, түгөнбөйлү курдаштар. Узак болсун бул сабар. Кылым бүтүп дүйнөдө жок болсок да, кайра кайтып жолугушчу күндөр бар деп алпаканыбыз Алыкул Осмонов айтып кеткендей, бүгүн сиздер менен адабият айдыңы көрсөтүүсүндө Алыкулдун ырларына саякат жасап, андагы берейин деген ойлор деги эле Алыкулдун өмүр таржымалына кайтып бармакчыбыз. Алгач мен бүгүнкү сөзүмдү ушул Алыкул Осмоновдун үй музейинен баштагым келип турат. Себеби анын өмүрү, чыгармачылыгы, балалык чагы, алгачкы чыгармачылык менен алектенген таржымалы, булардын баарын биз мектеп мезгилинен баштап эле билип, көптөгөн маалыматтарды алып жүрөбүз. Бүгүнкү күндө эгерде Алыкул Осмоновдун жашоосуна кызыга турган болсоңуздар, анда өзүнүн киндик каны тамган Капталар айылына барып, ал жерден үй музейи менен таанышсаңыздар болот. Бирок мындан бир канча жылдар алдын Алыкулдун үй музейинин абалы анчейин кубанаарлык эмес. Айтайын дегеним, тамынан, чатырынан суулар өтүп, андагы үй ичиндеги түрдүү экспонаттарга зыян жеткирген учурлар болгон. Анан ошол жерге бир мугалим өзүнүн студенттери менен барып калып, айтор ушундай алп акындын үй музейинин абалын көрүп, аябай зээндери кейишип, келгиле кыргыз элим, ушундай улуу инсандын үй музейи мындай абалда болушу бул жакшы эмес деп бир канча демөөрчүлөрдү издешип, алардын натыйжасында алардын эмгегинин эсеби менен бүгүнкү күндө аз да болсо иретке келтирилип, бир жагымдуу маанай түзгөнгө аракет жасалган. Ошол үй музейде түрдүү экспонаттар менен толтурууда Алыкул Осмонов өзү пайдаланган, өзү кармап жүргөн буюмдарды алып келип коюуда албетте биз Алыкул Осмонов менен тең жашаган, аны менен бир заманда жашаган замандаштардын көмөгүнө, жардамына муктаж болобуз. Айтайын дегеним, ошол үйдү түрдүү экспонаттар менен толтурууда айтор белгилүү адамдар анын эң жакын адамы, кайсыл бир учурда Алыкул Осмоновдун жубайы болгон Зейнеп Талипова менен маектешип, аны менен катар ошол андан тиешелүү бир экспонаттарды алуу үчүн булар Ташкентке барышат. Азыр ошол Зейнеп Талипова эжекебиздин айткан маалыматтары менен силер менен биргеликте бөлүшө кетейин. Алгачкы жолу Ташкентке барганда эмне кылат? Алгач Зейнеп Талипова эжекебизге телефон чалып, биз ушундай Алыкул Осмоновдун үй музейин жандандырып, аны түрдүү экспонаттар менен толтурууну каалап жатабыз. Мүмкүн болсо сиз менен учурашсак, кезиксек, маек курсак, анан мүмкүн болсо сиздин колуңуздан Алыкул Осмоновго тиешелүү болгон айрым буюмдар болсо бизге берүүңүздү өтүнөбүз деп алар менен байланышат. Алар менен байланышкан учурда Зейнеп Талипова ушунчалык бир кандай десем толкунданып, мен аябай кубанычтамын, келгиле, аябай жакшы болот, келгиле мен силерди тосуп алайын дейт. Кыргызстандан булар Ташкентке көздөй, Зейнеп Талипова эжекебиздин үйүн көздөй аттанат. Ал учурда Зейнеп Талипова эжекебиз ушунчалык сүйүнүп, ушунчалык кубанып, анан досторун чакырып, өзүнүн балдарын чакырып, баардыгы биригип алып, ак дасторкон жайып, аябай күтүп жаткан болот да. Булар баргандан кийин буларды коноктоп, меймандап, андан кийин гана өзөктүү окуяга келгенде Алыкул Осмонов жөнүндө эскерүүдөн алдын ушунчалык бир толкунданып, ушунчалык бир терең кайгыга батат дейт да, ушунчалык бир үшкүрүнүп алып, анан кийин гана узак бир тыныгуудан кийин өзүнүн эскерүүсүн мындайча баштайт дейт. Алгач мен Алыкул Осмонов менен Айдайдын сүйүүсү жөнүндө айтып берейин. Мен Айдайды таанычумун, аны көргөнмүн деп эскерет Зейнеп Талипова. Мен анда Москвада театралдык институтта окуп жүргөн учурум, ал эми каникул учурунда мен Фрунзеге келчүмүн. Фрунзеге келген учурумда күндөрдүн биринде бир олтурушта Алыкул Осмонов менен чогуу жанма-жан отуруп калдык. Мына ошол учурда мен Алыкулду таанычумун. Себеби менин бир тууган агам Алыкул менен бирге Токмоктогу жетим балдар үйүндө чоңойгон дейт. Ошондон улам мен Алыкулду таанычумун. Анан Алыкулдун Айдай менен сүйлөшүп, Айдай экөөнүн мамилеси бар экенин да билчүмүн. Себеби Петтехтукумда окуп жүргөн бир топ кыздар Айдай акын жигит менен сүйлөшөт экен дегенинен улам анын мен Алыкул экенин да билип жүрчүмүн дейт. Бирок
Айдайды жаш кезинен башка бирөөгө кудалашып койгондугуна байланыштуу Айдай Алыкул менен бир болбой, Айтор башка бир адамга турмушка чыгат. Башка бир адамга турмушка чыккандан кийин дагы бул өмүрү узакка созулбай, төрөттөн улам каза болуп калат. Аны уккан Алыкул улам кайгырып, өзүнүн кургагучу оорусу бар экенин билип кайгырып жүрсө, мындан кийин Айдайдын да кайгысы ага ортоктош болуп, Алыкулду андан бетер бир кайгыга салган учурлары болот дейт да. Муну сиздер Алыкул Осмонов жөнүндө тартылган тасмадан да көрсөңүздөр болот. Анын сүрөттөрүнөн да байкаган болсоңуздар, Алыкулду кандайдыр бир оор кайгы басып жүргөндөй, кайсыл жерде жүрбөсүн терең ойлонуп, кандайдыр бир табышмагы жоопсуз калган бир суроолордун айланасында көп ой жүгүртүп жаткандай сезилет. Алыкул! Алыкул! Саламатсызбы? Саламатсызбы, Алыкул? Саламатчылык. Менин атым Рита. Мен сиздин ырларыңызды окугам. Менин курбум. Менин курбумдун аты Зейнеп. Мен азыр келем. Мен сизди тааныйм. Мени кайдан тааныйсыз? Эмне Алыкулду ыр жазып эле жүрө берет дейсизби? Ошондой күндөрдүн биринде бул Зейнеп менен таанышып калып, экөөнүн аздыр көптүр мамилеси пайда болуп, кийин бул отуруштан кийин Алыкул Осмонов Зейнепти үйүнө жеткирип коет. Үйүнө жеткирип койгондон кийин Зейнептин оюна ушундай бир ой келет. Балким Алыкул мени жактырып калды көрүнөт. Балким эгер мени жактырып калган болсо, Алыкул эми менин үйүмдү көрдү, билди, балким келип учурашып тураттырбыз дейт. Алыкулдун бирок ушундай бир өзгөчө кандай десем, мүнөзү боло турган. Ал кээде пайда болуп, кээде таптакыр эле жоголуп кетет эле дейт да. Мен аны көп убакыт күтөт элем, бирок ал кээде таптакыр эле келбей коет. Кээде болсо келип калат, бир күтүүсүз жерден келип калат деген маалыматтарды берет. Күндөрдүн биринде өзүмдүн ишим менен алек болуп олтурсам, Алыкул эшикти такылдатты. Кокусунан эшик ачылды. Карасам Алыкул турат. Алыкул, кирбейсиңби үйгө десем, ал эмнегедир же жооп бербейт, мени карап телмирип эле турат дейт. Аны көрүп калган агам, Алыкул, келип калган турбайсыңбы? Келгеле кой. Эмне болду? Эгер мүмкүн болсо мен Зейнепке үйлөнсөмбү дедим эле дейт. Бирок анын бул сөзүндө бир кубануу жок, же болбосо бир капалануу жок, кандайдыр бир деңгээлде аны түшүнүү кыйын дейт. Кандай мааниде айтып жатканын. Ошондон улам биз Алыкул менен таанышып калдык. Кайрадан мен Москвага окууга жөнөдүм. Бирок Алыкул Осмонов ушул Кыргызстандын ичинде эле бир шаардан экинчи шаарга улам каттап жүргөндөй эле Москва менен Кыргызстанга, Фрунзе менен Москваны улам жакын элестетип эле мага улам барып каттап, мага жолугуп жүрчү дейт. Кээ бир учурларда ошол 1939-жылдары Алыкул Москвага барып, Зейнеп менен жолугушуп, экөөбүз сейил бактарга барып, бир топ спектакльдарды көргөнү барып, ушундай күндөрүм көп өтүп жатты дейт. Күндөрдүн биринде Алыкул Осмонов Зейнепке кеп айтат, кеп айтканда эп айтат. Билесиздерби эмнени айтат? Алыкул Осмонов айтат: Зейнеп, билесиңби? Мен учурда Шота Руставелинин Жолборс терисин жамынган баатыр деген чыгармасын которуп жатам. Чыгарманы жазса Шотадай адам жазсын. Мен Шотаны классик жазуучу катары билем. Шотаны ушул адабияттын алпы катары, пири катары тааныймын деп айтат. Себеби билесиңби, Зейнеп, мен анын Жолборс терисин жамынган баатыр чыгармасын которуп жатып, ушунчалык толкундандым. Ушунчалык толкундануу менен которуп жатам. Кана эле бул чыгарманы тезирээк которуп, өзүмдүн кыргыз элиме, кыргыз журтума тартууласам, кыргыз элим дагы мына ушундай чоң, алып, салмактуу чыгарманы жан дүйнөсү менен сезип, жан дүйнөсү менен таасирленсе деп айтат. Мен сенин Жолборс терисин жамынган баатырыңды таң атканча токтоп окуп чыкпадымбы? Сен аны жатка билесиңби? Мен аны бүтүндөй жатка билем. Айтып берсең? Ким сүйсө ыйлай берсин зарлай, зарлай. Зарлоого жыргал бар башык жардай. Муңканып, жалгыздыкта куурал тартып, эңгиреп, элден безген бечарадай. Өзүнчө жарын эстеп күйө берсин, бирок да көп ичинде
сыр чыгарбай. Токточу. Сен менден мурда сүйдүң беле? Күндөрдүн биринде Алыкул аябай кубанып келди дейт. Зейнеп, жүрө, мен сага бир нерсени көрсөтөм. Эмне болду анчалык? Аны менен чогуу барсам, эки батирлүү бир үйдү сатып алыптыр дейт. Ошол жерде анан экөөбүз түтүн булата баштадык, баш коштук. Баш кошуп ошол жерде көп жакшы күндөрүбүздү өткөрдүк дейт. Бирок эмнегедир ар дайым Алыкулдун жүзүнөн анын ар дайым айдайды эстөөсү, аны унутпагандыгы бир көрүнүшүнөн байкалып туруучу дейт. А мен ойлочумун, балким уулдуу болсок, ошол уулубуздун же кызыбыздын таасири менен Алыкул дагы кандайдыр бир деңгээлде кайгысын унутуп, жакшы жашоого, бир жашоого оптимизм көз караш менен карап, бир шайырлык Алыкулда пайда болот деп ойлочумун дейт. Күндөр өтүп, биз кыздуу болдук. А бирок 15 күн өтүп өтпөй кызыбыз дагы кайрадан эле жарык дүйнө менен кош айтышты. Ошол мезгилде Алыкулдун жашоосунда эки бир өзгөчө окуя болгон дейт. Биринчиден, элестетиңиздер, бардык Алыкулдун тең туштары, жора жолдоштору согушка кеткен болсо, Алыкул мен дагы согушка барам, ата мекенди коргогонго менин дагы акым бар деп улам аскерлерди алып кетүүчү жайга барып турган. Бирок ал жерден жок, сен оорулуусуң, сен барбайсың, сен бара албайсың, сен ден соолугуң кара деп эмнегедир аскердикке Алыкулду кабыл албай койгон. Бул Алыкулга өтө чоң таасир эткен, анткени ар бир эркек ата мекенди коргогусу келет да. Алыкул ушундай оор кайгыда жүргөндө, ал эми кызынын жарык дүйнө менен кош айтышы экинчи эмне болот? Экинчи кайгысына кайгы болот да. Алыкул, балабызга 15 күн болду. Атын ким коебуз? Атын ай, жылдыз, жаандан кийинки теребел, аңкыган теребел, жыпар. Алыкул, балан дем чыкпай жатат. Баламыз апаратат. Zeynep. Жок. Жыпарым. Зейнеп мындай деп айтат. Биз кыздуу болгон учурда анын атын Алыкул койгон дейт. Жыпар деген ысымды биздин кызыбызга Алыкул Осмонов ыйгарган дейт. А бирок анын кызы каза болуп калганда Алыкул Осмонов кызынын жансыз денесин өзү алып чыгып, өзү кайсыл бир жерге көмүп келгендигин эскерет. Бирок арадан убакыт өтүп, аны кайсыл жерге көмдүң, аны кайсыл жерге жашырып келдиң дегенде, Алыкул эч нерсени билбеген, билмексен адам болуп, балким чын эле билбей калдыбы, балким эс тутуму начарлап, чын эле эстей албай калдыбы, ал мен үчүн табышмак деген оюн айтат да. Мына ошол окуядан кийин кызы Жыпардын кайсыл жерде жашырылганын дагы билбей калгандыгын айтат. Ушинтип кызы каза болуп калгандан кийин булардын ортосундагы мамиле улам солгундап, улам сууп, күндөн күнгө бир үйдө жашаса дагы экөөбү эки бөлөк адамдай болуп, ажырык пайда боло баштайт. Ошол жерде анан улам окуялар чейленишип, улам бирин-бири түшүнбөстүктөр пайда болуп, экөөбүнүн ортосунда ажырашууга чейин алып барат. Мисалы, Алыкулдун чыгармачылыгын алып карай турган болсок, Алыкул көбүнчө поэзия жанрында эмгектенген да. Ушул поэзия жанрында көптөгөн ырларды жаратты, көптөгөн чыгармачылык менен алектенип, күндүр-түндүр ушул чыгармачылыктын үстүндө иштеп, натыйжада кыргыз элинде, кыргыз поэзиясында өлбөс өчпөс из калтырган улуу классик акын катары өзүнүн ордун калтырды. 35 жашында эле өтө чоң ийгиликтерге жетишип, бүгүнкү күнгө чейин эл оозунда Алыкулдун ырлары, ал гана эмес, анын бир канча ырларына обон чыгарылып, бир канча ырчылар тарабынан дагы аткарылып келе жаткандыгын баса белгилеп кетебиз. Эми караңыздар, Алыкул Осмонов поэзия багытында эмгек ырларын жаратты. Ошол эле учурда согуш темасына арналган бир канча ырларын, поэмаларын жаратты.
патриоттук сезимди козгоочу ата журт, адамзат жана башка бир канча адам баласына таасир эте турган ырларды жаратты. Мындан сырткары албетте махабат темасындагы ырларды жаратты. Алгач биз ушул согуш темасында жазган ырларына токтоло кетели. Эмне үчүн Алыкул Осмонов бул багытка кирди? Эмне үчүн согуш темасындагы ырларды жазгысы келди? Эмне үчүн согуш темасындагы бир канча орду чоң поэмаларды жаратты? Мунун түйүнү кайсыл жерге барып такылат? Карай турган болсок, мунун түйүнү ошол согуш башталган жылдарга барып такылат. Албетте баардык анын жора жолдоштору согушка бара жатса, бирок Алыкулду сен оорулуусуң, сен согушка бара албайсың деп аны аскердикке кабыл албай коюшу Алыкулга бир жагынан өтө чоң таасир этип, бир жагынан баардык мен сыяктуу эр жигиттердин баардыгы мекен үчүн кызмат кылып, алардын баардыгы ата мекенди коргоого жанын үрөп, күчүн үрөп аракет кылып жатса, а мен эмне үчүн тынч отурушум керек? Жок, мындай болбойт. Мен дагы эли жериме эч болбосо ушул адабиятта өлбөс өчпөс чыгармаларды жаратып, ушул багытта жардам берейин деп, албетте чыгармаларды жаратууга киришти. Анан согуш темасындагы чыгармаларды жаратып жатып, Алыкул Осмонов эмнеге токтолот? Эң жөнөкөй жашоодо болуп өткөн эле окуяларга токтолот. Муну силер Алыкул Осмоновдун чыгармаларынан дагы байкасаңар болот. Мисалы, Оорулуу акын деген ырында оорулуу акын ойго жакын ойлоп алсыз олтурат, оору акын баркын, өлүм билбей кол сунат деген саптарынан өзүнүн жашоосунда аябай катуу ооруп калгандыгы жөнүндө айтып атат. Мен өзүмдү деген ырында мен өзүмдү үй сыртынан карасам, күрс деген оор жөтөлүн угулат, бүткөн экен кайран өмүр, кайран жан деп, ошондо менин көңүлүм бир сынат деп өзү жөнүндө айткан. Бөбөккө деген ырында деле өзүнүн жашоосунан алган, жана башка бир канча чыгармаларын бул жөнөкөй эле күнүмдүк жашоодон алгандыгын билебиз да. Мен өзүмдү үй сыртынан тыңшасам, гүрс эткен оор жөтөр үн чыгат. Бүткөн экен кайран өмүр, кайран жан деп, жалооруп, көңүлүм шондо бир сынат. Ким болду экен деген поэмада бир жөнөкөй эле Көкбел деген колхоздогу карапайым адамдардын карапайым айылдагы күнүмдүк турмуш сүрөттөлөт. Мына ошол сүрөттөөдө айылда бир кыз бар эле, аты Сонун эле, бирок жеңелери аны тергеп күлбөс кыз деп койчу, себеби жеңелери бир канча жигиттерди көрсөтсө дагы кыз алардын бирин дагы жактырбай, бирине дагы күлүп койбой, ар дайым өзүнүн мындай олуттуу мүнөзүн көрсөтчү. Ошондуктан күлбөс кыз деп аталып калган. Ушул эле айылда дагы бир бала бар эле, ал дагы жеңелеринин көңүлүнөн калгандыктан Баркалбас деген атка конгондугун чыгармада айтып кетет. Бирок буларды биз мындай терс жагынан алып карай турган болсок, бир канча адабий сынчылар айтып жатат да. Эмне дейт? Бул жерде күлбөс кыз анан Баркалбас деген ысымдарды, ылакап ысымдарды каармандарга ыйгарууда. Бул ылакап ысымдар адатта юмордук, терс көрүнүштөгү ылакап ысымдар болуп эсептелинет да. Бирок бул терс көрүнүштөгү ылакап ысымдарды биз Алыкул Осмонов ошол каармандарга ыйгарып койду деген ойдон алыс болушубуз керек дейт да. Себеби Алыкул Осмонов ушул поэмасында күлбөс кызды эмне деп атат? Сонунду. Аты Сонун деген бир кыз бар эле. Ал аябагандай сулуу, кымча бел, аябагандай көзгө сүйкүм көрүнгөн кыз эле деген деп сүрөттөгөн саптар бар да. Ал эми Баркалбасты дагы чын аты Бактыбек, фамилиясы Осмонов. Бул баланы дагы Алыкул Осмонов өзүнүн саптарында айылда Бактыбек деген бир бала эле, аябай жоош, кой оозунан чоалбаган бала эле деп, ушунчалык бир анын жоош, момун адам болгондугун сүрөттөп жатат. Ушундан келди биз Баркалбас же болбосо күлбөс кыз деген негативдүү ылакап ысымдарды бул жерде Алыкул Осмонов аларга ыйгарды деген түшүнүктөн алыс болушубуз керек. Себеби аны чыгармада жеңелери эл аларга ыйгарып жаткандыгын түшүнүүгө болот. Ошентип жүрүп, күлбөс кыз дагы бул аты Сонун деп эдик, аябай сонун, чырайлуу кыз болот. Бир канча адамдар анын колун сураса дагы бул бирине дагы жооп айтпай, баарына жок деген жоопту берет. Алардын катарында Баркалбас дагы бар. Баркалбас анын колун сураганда сен эмес, мен сенен чоң сел советтерге дагы жок деп койгом, сага жол болсун деп
аны мазактагандай бир сөз айтат да. Мына ушундай күндөрдүн биринде согуш башталып, анан бар калбас эмне болсо ошо болсун, мен согушка барамын деп согушка барат. Согушка бара жатканда элдер ага эмне дейт? Эми баары согушка аттанып жатса, сен барбай эле койсоң болмок да. А сенин колуңдан эмне келет деп дагы эле аны шылдыңдап, аны маскаралап жаткандыгын биз чыгармадан кезиктире алабыз. А бирок турмушта ушундай окуялар болот экен. Биз күтпөгөн, биз колунан келбейт деген адамдардын колунан чоң иштер келген учурлар көп эле болот экен да. Айтайлы, ошол Бактыбек согушка барып, ал жерде аябагандай чоң эрдиктерди жасагандыгын биз поэмадан биле алабыз. Ал Тургай Көкбел колхозундагылар согуштагылар жеңип чыксын, аларга жардам болсун деп өздөрүнүн белек бечкектерин, тамак аштарын жөнөткөндүгүн дагы биз поэмадан биле алабыз. Алардын катарында Күлбөз кыз дагы катардан калбай, өзүнүн этин, сары майын сактап жүргөн баардык нерсесине кошуп бир ак жоолук жөнөтөт. Ак жоолукту жөнөтүп жатып өз катында эмне дейт? Бул менин белегимди согуш таласындагы баатырдын баатыры алсын дейт да. Ошол эгер баатыр тирүү кайта турган болсо, өз жерине кайта турган болсо, анда мен сөз беремин, мен ошол адамга турмушка чыгууга макулмун дейт да. Ошол учурда согуш таласында Баркалбас өтө чоң эрдиктерди жасап, ал эми Баркалбаска бул белекти колуна жеткиришет. Ошол белекти алып караганда Көкбел колхозу аты Сонун деп турат, Асанова Сонун. Бул ким болду экен? Мындай караганда мен жашаган айыл, мен жашаган кыштак, бирок Асанова Сонун деген адамды мен тааныбайт экенмин да. Ким болду экен, бул ким болду экен деп аябай катуу ойго батат. Бирок өзүнүн катында мындай сөздү жазат, эмне дейт? Күткүн секет, мен албетте барамын, мен дагы сени көргөнгө аябай ашык болуп турамын деп кат жазат. Катты алган Сонун ал катты окуп, ушул эле айылдан экен. Ушул эле биз жашаган айылда жашайт экен. Ким болду экен бул? Ким болду экен деп экөө бири-бирин тааныбайт. Себеби мурда бири Баркалбас деп, экинчиси Күлбөз кыз деп атыгып кеткендиктен эл аларды мына ошол лакап ысымдардан гана таанычу эле да. Арадан убакыт өтүп 4 жолу жарадар болуп, өзүнүн сол колунан ажырап, ага деле өзүнүн 4 колунан ажырап, ага да болбой, жок, мен дагы да болсо душманга каршы күрөш алып барам, мен дагы да болсо душманды кыйратып жок кылууга жанымды үрөйм деп аракет кылгандыгына байланыштуу адамдар аны эмне кылды? Жок, бул жагы да жетет, сен андан көрө ден соолугуңа кара, айылыңа бар деп айылга жөнөтөт. Айылга келгенден кийин бул дарыланып, арадан белгилүү бир убакыт өткөндөн кийин баягы жазылган каттагы даректи издеп барат. Даректи издеп барса, бул Күлбөз кыз болуп чыгат да. Анан көрсө сен белең, сенин атың Асанова Сонун беле деп кыз деле, сен Баркалбас, чын атың Осмонов Бактбек беле деп экөө бири-бирин ошол жерде таанып, бири-бирине баш кошуп, анан бактылуу жашап калган учурлары болот. Алыкул Осмоновдун чыгармачылыгында Ысык көлгө арналган 20дан ашуун ырлары бар. Себеби Алыкул Осмонов өзү кургак оорусу менен ооруп жүргөн учурда дарылануу үчүн ошол жакта көп жерлерде дарыланып жүргөн. Анан калса бул ооруун башкаларга жугузуп алуудан да корккондуктан көбүнчө жалгыз өмүр сүрүүнү же болбосо көп убакыттарын Ысык көлдүн жээгинде жалгыз өткөрүүнү каалаган да. Көптөгөн адабий сынчылар, адабий изилдөөчүлөр айтып келет. Айтор Алыкул Осмоновдун өмүрүнүн көптөгөн бөлүгү ушул Ысык көлдүн жээгинде өткөндүгүн баса белгилешет. Эмне үчүн Алыкул Осмонов ушул Ысык көлдүн жээгинде көп өмүрүн өткөрдү? Адатта Ысык көл менен Алыкулду экөөнүн бири-биринен ажыратууга такыр мүмкүн эмес. Биринчиден Ысык көл бул Кыргызстандагы эң терең, эң кереметтүү көл болсо, Алыкул Осмонов дагы кыргыз адабиятында кыргыз эл үчүн эң аттуу, баштуу, эң баягы төбөсү көрүнгөн белгилүү акындардын бири катарын элестетүүгө болот. Анан эмне үчүн бул Ысык көл жөнүндө ырларды көп жазды? Себеби биринчиден айттык, Ысык көлдүн жээгинде көп өмүрүн өткөргөн. Экинчиден Ысык көлдүн толкундары, Ысык көлдүн жээгиндеги аккуулар, анын ар бир шарпылдап агып жатканы Алыкул Осмоновго өзгөчө эргүү, өзгөчө илхам берген. Муну Алыкул Осмонов өзүнүн сөзүндө дагы бир канча жерлеринде эскерип кеткен жерлери бар. Мен эмнегедир Ысык көлдүн жээгине барганда, Ысык көлдүн жээгинде жүргөндө анын желин сезип, анын шарпылдаган дабышын угуп, ыр жазууга болгон
эргүүм келип кетчү дейт. Эгерде карай турган болсоңуздар, бир акын бир темада бир эле жолу ыр жазышы мүмкүн. Мисалы, сүйүү багытында же башка багытта бир гана жолу ыр жазып, ал эми калган башка ырлары ар башка мааниде, ар башка багытта болушу мүмкүн да. Ал эми Алык Улосмунов 20дан ашык дал ушул Ысык көл аталышындагы ырларды жараткан. Айталы 3-4 ыры Ысык көл деп эле аталат, бирок мазмундары ар башка. Мындан чыкты биз ошол Ысык көл менен Алыкулду бири-бирине байланыштырып, буларды эч ажыратпай, ар дайым чогуу карай турган болсок, кандай десем, Ысык көл Алыкулдун жашоосунда өтө чоң бир орунда тургандыгын байкасак болот. Андан сырткары Ысык көлдө 4 мезгил деген ырындагын баарыбыз билебиз. Эмне дейт? Бул ыр жалпысынан 11 саптан турат. Алгачкы 3 сабы жаз, андан кийинки 2 сабы жай, андан кийинки 3 сабы күз, андан кийинки 2 сабы кыш мезгили жөнүндө, ал эми акыркы 11-чи сабы бул жалпы 4 мезгилди жыйынтыктап, анан кандай чеберчилик менен, кандай аракет менен ушул Ысык көлдөгү 4 мезгилди сүрөттөгөнгө аракет кылсам дагы, бирок окурмандар ушуну билгиле, силер окуп жатып, ушунчалык кооз, ушунчалык кереметтүү, ушунчалык ажайып Ысык көлдү чабал акын Алыкул ойдогудай жаза албаптыр деп билгиле дейт да. Канчалык мен Ысык көл жөнүндө көптөгөн ырларды жазсам дагы, бирок алардын биринде дагы мен ошол Ысык көлдүн кереметтүүлүгүн, Ысык көлдүн сулуулугун жогорку деңгээлде ачып бере албадым деген пикирлерин айтат да. Мисалы, ушул эле ырында, Ысык көлдө 4 мезгил деген ырында кыш жөнүндө мындай сап кездешет. Кышын көрдүм Ысык көлдө кыш жакшы, ак кар басып аппак кылып кыш такты, жаш бөбөктү апасы уруп чыгарбай терезеден карап турат тыш жакты дейт да. Карасаңыздар, бул өтө сонун бир саптарда айкалышкан кыштын көрүнүшү. Ысык көл, сен рыскым, сен жыргалым, ырыма өзүң болдуң дем кылганым, өзүнчө урматтуу бир салт экен го, көрпүлдөп, көбүк чачып турган багым. Ысык көл, өзүң барда, мен да бармын, сен жарым, керек эмне башка жардын. Тагдырдын марттыгына мен разы, бар тура, кубанарым, мактанарым. Эй көлүм, тунугундай тунуп турсаң, бирокта тунук акыл уул туусаң, кубатсыз мендей начар акындарды шарпылдап, толкуп туруп жей курсаң. Ал эми Алык Улосмунов дагы өзүнүн ырларында айтып жатат, ырыма өзүң болдуң бел кылганым деп атат. Эгерде Ысык көл сен болбосоң, а балким мен мынчалык чыгармаларды жаратпайт болчумун. Мынчалык акын болуп адабиятка кирбейт болчумун. Мынчалык деңгээлде мен ушунчалык сонун чыгармаларды жарата албайт болчумун. Балким ушул кургак учуктан жана башка бир канча жеке жашоомдогу кайгылардан улам мен 35 жашка деле жетпей көз жумуп калышым мүмкүн эле. А сен мага бел болдуң, чыгармачылыкка бел болдуң, качан болсо жанымда болдуң, мага дем бердиң, мен ошондуктан сенин жаныңда көбүрөөк убактымды өткөрүүнү каалаймын деген бир пикирлери бар. Жылуу кийин жолуң кыйын үшүрсүн, кыш тагатуу борон уруп кар уруп, суугуңду өз мойнума алайын, жол карайын, токтой турчу ата журт деп Алык Улосмунов өз ырсаптарында айтып кеткендей, деги эле Алык Улосмунов кийинки муун үчүн дагы орду толгус тарбиялык маанини берип кеткен. Сиздер 30 мүнөт бою адабият айдыңы көрсөтүүсүн көрдүңүздөр. Кийинки көрсөтүүдөн амандашканча саламатта болуңуздар.